içkeni say-sayga ekкен zaman жоғолду, жүгөрүнү жайнатып сепкен zaman жоғолду, шырдак жасап кизди тепкен zaman жоғолду. Адамдардан мал мүлктү бийик койгон күн келди, нан сураган коңшудан жакшы zaman түк кетти. 30-unda орукчан барыбыздан күч кетти. Çalgıça аттан кечке чөмөлөгөн адам жок, бары жатып үйүндө эмгектенген карам жок. Каралашып коңшуңа киргенге да чамаң жок. Маркум өлсө кокустан шашылабыз көмүүгө, азыр бары байлыкты эң чоң бакыт көрүүдө. Тоодой байлык үйгөндөр токчулуктан өлүүдө. Мурда азыр ойлосом сонун заман өтүптүр, пейилгенин барысы бирдей жашоо көрүптүр. Тамак эмес азыраак нан жесе да бөлүптүр. Азыр бизде көртирлик пейил деген жоголду, көртирликтин айынан көрбөй калдың жороңду. Бир максатын толтуруу мал жандыкка коронду. Калбай калды айылда салт сана жок улуттук, бабалардын мурасын тебеледик куруттук. Ыйман болуп турса да ынтымакты унуттук. Конок келсе кородон коюн сойгондор кайда, пейилдерди кеңейтип ачып койгондор кайда, коңшу менен тамак жеп бирге тойгондор кайда. Бийик тосуп корону эшигилген күн келди, эркектерди сүйлөтпөй аял билген күн келди. Кыргыз кийим кордолуп ак жыт кийген күн келди. Тамак ашын коңшудан бекиткендер жок эмес, саясатты кеп кылып эриткендер жок эмес. Байлык үчүн ыйманын кемиткендер жок эмес. Тояштарда ат минген аксакалдар жоголду, сайма сайган ар үйдө чоң апалар жоголду. Түшүнбөймүн бул заман өзгөрүлдү не болду. Жаз майрамы дечелек, Норуз майрам жоюлду. Алты бакан селкинчек билбем кайда жоюлду. Тушоо кесип чуркатып байге сайган жоюлду. Улуу айтса укпаган жаштарыбыз бузулду. 20 сом сурашып мастарыбыз бузулду. Уру кылып жашынан балдарыбыз бузулду. Жайыбай чубалакан тилегибиз бузулду. Адамдан да мал дойлоп ниетибиз бузулду. Заман эмес билгенге пейилибиз бузулду. Ачарчылык малында бары бирге болушкан, качпайлычы адамзат дайым бирге болуштан. Ачарчылык келбесин сакта Кудай согуштан. Ачарчылык келбесин сакта Кудай согуштан.